Мекен баардыгыбыз үчүн өзгөчө кымбат. Мекен бул ар кимдин киндик каны тамган жери гана эмес, ал үчүн кыйырына көз жетпеген ажайып керемет өлкөбүз, кыргыз жери. Ар бир адам өз өмүрү жана эмгеги менен мекендин тагдырына из калтырып кетет. Мекенди сүйүү бул патриоттук. Ата журтубуз үчүн бекем турушубуз керек. Биздин мекен деп Жусуп Баласагын, Махмуд Кашкари, Курманжан Датка, Жусуп Абдрахманов, Ишеналы Арапбаев, Исхак Разаков, Саякбай Каралаев жана Чыңгыз Айтматовдой залкарлар чыккан жер. Мекенин сыйлабагандан сый күтпө деген кыргызда жакшы сөз бар. Мекенди сыйлай албай баатыр жарылбайт деп айтылат. Мекениме ак кызмат кылам. Сиздердин уулуңуздар Кубанычбек Кадыров.